Урматтуу көрүүчүлөр элим, колдон келген жардам кылыңыздар. Коомдун башына чоң жардам кылат элеңиздер. Чоң жардам кыласыздар. Колдон келген жардам кылыңыздар. Бишкекте каналга аккан 15 жаштагы бала изделип жатат. Ата-энеси жардам суроодо. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Бишкекте Октябрь районундагы Көкчар айылындагы сууга агып кеткен 15 жаштагы бала изделип жатканын билдирди. Маалыматта кырсык 23 августта болгонун, кече өспүрүмдү издөөгө 30 куткаруучу жана баланын туугандары тартылганы айтылат. Издөө иштери бүгүн да улантылууда. Ал арада баланын ата-энеси коомчулукка кайрылып, 15 жаштагы Абдрахман Аскарбеков Тоңгоч кичи районуну жактан каналга агып кеткенин айтып, издөө иштерине жардамдашууну өтүнүшкөн. Атасы Намазбектин айтымында баланын жанындагы 17 жаштагы агасынын куткарууга чамасы келбей калган. Баланын жардам сураганын көргөндөр болгон. Акыркы ирет Горький Чолпон ата көчөлөрүнүн кесилишинен көрүшүптүр. Эс үчүн жоготуп койгон экен. Андан ары бул суу Чоң Чүй каналына кошулат. Кайдыгер карабаган мекендештеримден баламды табышууга жардам сурайм деп жазылат кайрылууда. Маалымат Булак, Спутник Кыргызстан. Ассаламу алейкум, кыргызстандыктар, туугандар. 23 августта биздин инибиз, 15 жаштагы инибиз Быстраток Көкжар айылында Быстратоктон, Латоктон агып кетип жок болуп атат, дайынсыз. Көрүптүр элдер агып бараткан. Анан бул Быстраток элтүркү Чоң Чүй каналына кошулат экен. Азыр таппай атабыз. Ошо кайрымдуу кыргыз элинен жардам сурайбыз, келип жардам берсеңиздер, издеп таап алсак жакшы болот эле. Ата-энесине дагы, туугандарына дагы сөөгүн табып, жаназасын окуп жерге берсе, аябай жакшы болот эле да. Жардам сурап кайрылып атабыз. Бирок ошо инибиздин атасы Бирөөгө айтса өлтүрүп коебуз дешкен. Ошто 15 жаштагы кыздын сексуалдык кулчулукка кармалып жүргөнү аныкталды. Акыйкатчы Жамиля Жаманбаева Кыргызстандын укук коргоо органдарынын жетекчилерин Ош шаарында зомбулукка кабылган 15 жашар кыздын укугун коргоп, кечиктирилгис чараларды көрсөтүүгө чакырды. Акыйкатчыга бир айдан бери сексуалдык кулчулукта кармалып келген 15 жашар кыздын өкүлү кайрылган. Кыздын жактоочусу Жахангир Сайфуллаевдин айтымында аны ар кандай шылтоо менен ур токмокко алып, эркектердин көзүнчө жылаңаштап видеого тартып, кашын кырып, башка бирөөгө айтса өлтүрүп коебуз деп коркутуп, кармап келишкен. Жогорудагы жасагандарынын баары видеого тартып алып, интернетке таркатып жиберишкен. Ошону менен катар эле алар кызды бир ай бою ар кандай эркектерге интимдик кызмат көрсөтүүгө мажбурлашкан. Өздөрү кыздын кызматы үчүн кардарларынан акча алып турушкан. Акыйкатчы тез аранын ичинде укук коргоо органдарынан адам сатуунун курмандыктарынын коопсуздугун камсыз кылуу үчүн бардык чараларды көрүүнү талап кылат. Жашы жете элек балдарды сатуу менен алектенгендерге карата мыйзам чегинде бардык чаралар колдонушу керек. Мындай ачыктан ачык кылмышка тиешеси барлардын баары табылып, өз жазаларын алышы керек, деди акыйкатчы. Акыйкатчынын Ош облустагы өкүлү жабырлануучуга зарыл болгон укуктук жардамдарын көрсөтүүдө. Кызга узак мөөнөттө реабилитациялык талап кылынат. Кыз өз өмүрү коркунучта экенин айтып, аны сабап коркуткандардын баары азырда эркиндикте жүргөндүгүн акыйкатчыдан жардам сурап кайрылган. Маалымат Булак, Сереп Медиа. Павел Дуров Кыргызстанга келгенде өзгөчө кырдаалдар министрлигинин тик учагын 1 миллион рубльга ижарага алганы айтылды. Телеграмдын негиздөөчүсү Павел Дуров июнь айындагы саякатында сүйлөшкөн кызы үчүн Кыргызстандын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 1 миллион рубльга тик учакты ижарага алган. Бул тууралуу Орус жалпыга маалымдоо каражаттары жазып чыгышты. Дуров Кыргызстанга июнь айынын ортосунда достору менен учуп барган. Алардын арасында блогер Гусейн Гасанов жана 24 жаштагы стример Юля Васильева да болгон. Дуров Кыргызстандын өзгөчө кырдаалдар министрлигинен 8 кишиликтик учакты саатына $3000 ижарага алган. Алар 3 саат учуп, негиздөөчү тик учак үчүн 1 миллион рубльга жакын акча төлөгөн. Учу толугу менен жашыруун болгон, бирок өзгөчө кырдаалдар министрлиги менен макулдашышкан. Ошол эле адамдар менен Дуров таңкы тамагын Азербайжанда жеген. Бир нече сааттан кийин Павел менен Юля миллиардердин жеке учагы менен Парижге учуп кетишти. Ал жерде француз коопсуздук кызматкерлери аларды күтүп алышкан деп жазылат маалыматта. Маалымат Булак, Сереп Медиа.
Osman Airlines компаниясынын билеттерин атайын тиркемеден сатып алууга болот. Osman Airlines компаниясынын билеттерин атайын тиркемеден сатып алууга болот. Бул тууралуу Манас эл аралык аэропорту билдирди. Ал үчүн тиркемени Apple Store же Google Play'ден көчүрүп алуу керек. Биринчи жүргүнчүлөр үчүн каттам 27 сентябрда Бишкек-Ош багыты боюнча аткарылат. Билет баасы 3100 сом. Маалымат булак репортер KG. Сокулукта кызын кошунасына таштаган боюнча кайтып келбеген аял изделүүдө. Сокулук районунда дайынсыз жоголгон Инна Козловская изделүүдө. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгы билдирди. 19 августта милицияга арыз түшкөн. Анда 17 август күнү Военно Антоновка айылында 39 жаштагы аял жашы жетелек кызын кошунасына таштап кеткен боюнча кайра кайтып келбегени айтылат. Факт Сокулук райондук ички иштер бөлүмүнө катталып, тергөөгө чейинки текшерүү иштери башталган. Аялдын белгилери: бою 1,65–1,70 см, орточо дене түзүлүштө, чачы кара, сезонго жараша кийинген. Козлованын жүргөн жери тууралуу маалыматы бар жарандар 0312 60 75 67 031 34 53 380 номуруна жана ошондой эле 0701 80 18 03 телефондор аркылуу кабарлай алат. Маалымат булак Спутник Кыргызстан. Ошто жаңы муниципалдык базардын курулуш иштери 2 нөмөттө жүрүүдө. Жошто жаңы базардын жалпы конструкциялык каркастарын ширетүү жана орнотуу, коммуналдык тутумдарын кошуу, кире бериштеги фасадты куруу боюнча ар тараптуу иштер аткарылууда. Бул тууралуу бүгүн 27 августта Ош мэриясынан билдиришти. Ага ылайык 4 тараптан базарга кирүүчү жаңы кошумча жолдорду ачуу иштери дагы жүргүзүлүп жатат. Курулуп жаткан муниципалдык базардан Курманжандатка көчөсүнө кошулган Шамшат көчөсүнө чейинки аралыктагы жолду кеңейтүү жана асфальттоо боюнча жумуштар жасалууда деп айтылат маалыматта. Мындан сырткары Барсбек Каган айланма жолуна кеңейтүү иштери жүрүүдө. Маалымат булак Супер KG. Судандагы жан чачындын кесепетинен 132 адам каза тапты. Судандын чыгышында жан чачын болуп дамба жарылды. Анын кесепетинен кеминде 30дан ашык адам көз жумду деп жарыялады Бириккен Улуттар уюму. Андан тышкары эле электр жарыгын жеткирүүчү жабдыктар иштен чыгып, алтын шахтаны да суу каптады. Суу сактагычтагы дамба порт Судан шаарынын жашоочулары үчүн суунун негизги булагы болгон. 2023 жылдагы эсеп боюнча шаарда 487 миңдей адам жашайт. Судандын маалыматтык сактоо министрлигинин маалыматы боюнча өлкөдөгү жан чачындын кесепетинен жалпы 132 адамдын өмүрү кыйылды. Дагы 200 чакты адамдын дайыны табылбай жатат. Жан чачындын суусу өлкөдөгү 10 провинцияны каптап, алардын ичинен Түндүк жана Нил провинциялары көбүрөөк жабыркады. Бириккен Улуттар уюмунун маалыматы боюнча 50 миңден ашык адамдын турак жайы жараксыз абалга кетирилди. Маалымат булак Баракелде.